Ассалому алейкум, ардактуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 22-январы болуп калды. Биз Халмион мал базарындабыз, Кадамжай районунун Халмион мал базарында турабыз. Бүгүнкү баалар кандай болот, биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Бүгүн өзүңүздөр көрүп, байкап тургандай, аябай шамал болуп, суук болуп жатат. Ошого карабастан сиздерге тартып көрсөтүп беришке аракет кылабыз. Ушул баа болуп жаткан шамалга карабастан, ушул баа болуп жаткан эркек экөө тең эркек торпоктордон баштады. 68 беришти абы, 68 000 сом баа берип турушат буларга. Бул үчөөнө 100 000 сомго сатпадык деп турат. Үчөө тең эркек торпоктор. Бул тизилген эркек торпокторду дагы көрсөтүп кетсек, 26 000 сомдон бербедиңиз, 26 000 сомдон берилбептир. Өзүңүз канча деп турасыз? Өзүңүз канчадан деп атасыз эми? Базардын көтөрүлүшү. 26 000 сомдон берилбеген торпоктордун да артынан дагы көрсөтүп кетейин, эркек торпоктор. Бул чоңураактары канча онда баалары? 30дан келдиби базар? Эми келдиңизби? 30 000 сом кеми бар деп турасыз. Эркек торпокторду ээси 30 000 сом кеми бар деди. Ошондо буларга 26дан берилбей турат. Бул кичинерээк торпокторду дагы көрөлүчү эми. Канчадан деп атасыз буларды? Эркекпи бардыгы? Эркек, мынау. Көк канча? Бул 25 кеми бар. 25 кеми бар. Ургачы. Ургач торпок көк. Мыналар эркек. Эркек. 28 кеми. 28 кеми бар булардын. Мынаны 25ке бербейт. Уштурушта бербедиңизби азыр 25ке? 25 000 сомго берилбеп. Кичинерээк торпокторду көрсөтүп атабыз. Көбүңүздөр ушуларга комментарий жазып жатасыздар. А бул ургач торпок экен, муну 28 000 сом кеми бар деп атат. Эми мына бир аз чоңураактарын дагы бааларын сурап атабыз. Канчадан эми булар? Бирдей эле экен, а эмелери? Үчөө 105. Үчөө 105ке берилбеди ушул үчөөбү. 105 000 сомго берилбептир ошондо. Шамал аябай эле катуу болуп атат. Бериң эми. Жакшы бер. Бул эки кунажын экен. 105ке берилбептир. Экөө кунажын, бирөө эркек торпок. Ошондо 105 000ге келиптир. Канчага кетти? 38. 38. А бул эркек торпок 38 000 сомго сатылды мына. Эми көрсөтүп атып, реалдуу алынган бааларды да көрсөтүп кетем. Ушул эркек торпоктор. Бул экөө 34 500 сомдон алыныптыр. Бул 34 000ге алыныптыр ошондо. Алып байлашты. Мына байлай тургандардын бааларын көп сурап жатасыздар. Жазда жайлоо байдайбыз деп жатасыздар. Булардын бааларын да көрсөтүп кетсек, 40 000 сомдонбу? Базар баа бердиби эми буларга? Канчадан берилбей атат? Жети башка 250 000 берип атат. Кайсы жет? Бу жерде төртөө. Мына үчөөбү? Байланып турат. Жети башка 250. 250 000 сом берип жатыптыр, берилбептир. Шериктери ушул экөө, үчөө. 250 000 берди жети башка. Бул букалар дагы жашына жетип жете элек букалар экен, а? Мындай эле көрүнүп турат. Канчадан эми булар? 45тен канчадан келди? 34төн клиент бердиби? 34 000 сомдон. 34төн кымбат алып сатып да муну. 30дан бересиңби? Жок, адашпам, адашпам. Адашпаймбы? 34 000 сомдон берилбеди деди ушуларды. Булардын баалары канчадан эми? Булардын баалары 55тен. Кудай кааласа. Азыр эле камера жокто 50дөн эле, эми камера келгенде 55 болуп кетти. Мындай бир азыр буяктан угуп калдык да 50дөн дегенди, эми 55 болуп кетти камера келгенде. Айттым. 42ден бергеним жок. 42ден берилген жок. 42 000 сомдон берилбептир ушулар. Бул жерде да кызуу баа жүрүп жатат. Ургач торпок кызуу баа болуп жатат. Мына ушул жерде 25 500 сом баа берип жатышат ошондо. Булардын дагы бааларын билип өтөбүз. 41,5дан берилбей атабы ушулар, а? 41 500 сомдон базар сурады деди, берилбептир. Көбүңүздөр ушуларды сурап жатканыңыздарга байланыштуу ушундай өспүрүмдөрдү көп тартышка аракет кылабыз бул чыгарылышта. Бул торпоктор канчадан экен? Эркекпи булар? Эркек. Канчадан деп атасыз? Канчадан келди, бербедиңиз? Торпоктардан аша көбүн 64 сурады. Мына 64. 25,5 сурады. Мен өзүм тартпай эле коюк, а? 64кө бербедиңиз. Эркек торпок. 64,5 экөө. 64,5га. Бунусу 25 500 сомго берилиптир. Базар баа бериптир. Бул эркек торпокторду дагы билип кетсек. Канчадан эми булардын баалары? 45 сурап атабыз. 45. Базар канча берди? Базар 40тан берип атат. 40тан. 40 миң сом, 45 сурап жатабыз деди. 40 миң сомдон берилбептир ошондо. Бул бука баа болуп жатат. 46 500 сом баа берип жатышат мына базарда. Жанатан бери кол кармашып турушат, баа болуп жатат. Эркек торпоктор экен. Үчөө тең эркекпи? Үчөөнө тең 31 миң сомдон мына базарда бербей турушат экен. Эми мына кичине торпокторду таптык базардан. Канчадан ушулар кичине торпоктор эми? 19, 20. Бербей атасыз ошондой буларды. Ургачыбы? Ургачы, буназы. Үчөө тең. Үчөө тең. Үчөө тең ургач экен. 19 миң, 20 миң сомдон бербей турабыз да дээси. Бул кашка торпок канча экен аба? 20. 20 ургач торпокпу? Эркек. Эркекпи? 20га бербедиңизби ошондо? 21ге? 21 миң сомго берилбеди деди ушул торпок. Эң арзан, эң кичине торпок десек дагы болот базардагы. Мына кунажындын баасын дагы билип өтөбүз. Эми кунажындардын катарына өтүп калдык. 38 миң сомго берилбеди ушул. 38 миң сомго берилбептир. Мына порода жакшы кунажын экен. Я бул кунажындар канчадан экен эми? Бул кашкасы. Үчөө канчага келди? 110 миң кеми бар дедим. 97,5. Берилбеди. 110 миң сом кеми бар дептир үчөөнүн. 97 500 сомго бербедик деди ушул кунажындарды. Үчүнчүсү бул жакта турат. Бул кунажындарда жакшы өспүрүм торпок кунажындар турат, ургачы. Баалары канчадан канчага бербедиңиз эми үчөөнүн? Экөө 55. 55 миң сомго берилбеди деди. Нарк кашканычы? 32. 32 бербедиңиз. 32 миң сомго берилбептир. Урматтуу көрүүчүлөр, жылкы базарда эки тиште эле тай турат. Шамалды көрүп атасыздар. Бул чыгарылышта бодо малдардын бааларын көрөт экенсиздер ошондо. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Суук шамал. Бул эми сааныйлардын катарына келип калдык. Ушул сааный торпогу менен баа болуп жатат. Канча берип атасыздар буга? 85 берип атат. 85? 85 миң эркек торпогу менен 85 миң сом баа берип турушат мына. Экинчи торпогу менен экен. Ал эркек торпогу бул кол калтыра торпогу. Канчанын тууганы эми? Төрттү азыр боозбу? Канча анда торпогу менен канча деп турасыз? 127ге берилбедиби? 127 миң сомго боозуй торпогу менен берилбептир. Бул ала уй тууралуу маалымат берсе, канчага келди ала уй? 66га. Өзүңүз канча деп атасыз эми? 80. 80 миң сом кеми бар деди ала уйду, 66 миң сомго берилбептир. Бул канчага келди ушул уй? 85. 85ке берилбедиби? 85 миң сомго берилбептир мына торпогу менен. Канчанын тууган уй? Экинчи. Экинчи. Сүтү кандай сүтү? Саап көрүлө эле экен сүтү. Торпогунун байланганына 3 күн болуптур, тууганына. Kim olar ekan? Бул сааны тууралуу да маалымат алабыз. Канчанын тууганы экен эми ушул? Канчанын тууган? Үчүнчүсү. Эркек ургачы торпогу. Эркек торпогу менен канчага келди базарда бүгүн? Канча деп турасыз өзүңүз? 90. 90 миң сом кеми бар деди бүгүн баасы. Эми бул бука тууралуу маалымат алсак, 107 миң сомго келиптир, берилбептир. Мына эттүү букаларды сурагандарга эти бар, багылган букалар экен, 220га берилбеди. 25ке ham чыктыбы? 225 миң сомго да чыгыптыр. 250 деп турабы эми? Ээси 250 миң сом кеми бар деп турат экен. Канчага чыгып калды экөө? 25. 225 азыр баа болуп турат экен ошондо. Эти бар букалардын бааларын сурагандарга үстүлөрү да тептегиз болуп калыптыр. Жаштары 3 жаштагы букалар экен ошондо. Бул эки букага 121 500 сом баа берип жатыптыр базарда. Мунусунун өзүнө 61,5 берип атат экен да. Мунусунун өзүнө 61 500 берип жатыптыр. Бул экөө да кызык баа болуп жатат. 162 миң сом баа берип жатышат. Жууна. Бул букалар 67 миң сомдон берилип жатыр. Кайсы канал? Бошко бар. Жаш кандай булардын? Полторашка. 1,5 жаштагы букалар экен. Ээси өзү айтты, 70 миң сомдон кеми бар деди бул букалардын. Ушул бука баа болуп жатат бул жерде да, эттүү бука экен. 101 миң сом баа болуп атыптыр. Чоң породовый издегендерге породовый да көрсөтүп өтөмүн. Желиндери да чоң экен. Сүт багытында издегендерге алабый. Канчанын тууган уй? Үчүнчүсүн тууган. Үчүнчүсү бооз. Баасы канча мунун? 120. 120. Сүтү кандай сүтү? 10 литр сүтү бар. Ушу күндө саар кечкиси 10 литр сүтү бар. Бооз сүттүү уй издегендерге номерин дагы калтырып өтөм ээсинин. 76 менен 0776 менен 67 67 50 50 07 07 номери менен байланышып аласыздар. Чоң сүттүү уй издегендерге өзүңүздөр угуп күбө болдуңуздар. 10 литр сүтү бар деди ушул күндө уйдун. Баасыны 120 миң сом деп айтылды. Келишесиздер байланышып. Эми кочкор базарга, кой базарга келдик. Ушул канча теш бу? 4 теш. 4 теш кочкор баа болуп жатат. 27 500 сом баа берип жатышат ушул кочкорго. Бу эчкилер 10 500гө алыныптыр. Бирөөсүнүн баласы бар экен, э? Улагы бар экен, бирөөсү боз. 10 500 сомго мына алып кетишип жатат. Чоң кочкорлордон баштадык бул чыгарылышыбызды ошондо. Козулар, козулар. Козуларбы? Тышпыз элек булар. Тышпыз элек козулар канчадан ондо? Булар 20 миңден кошту базар. 20 миңден берилбедиби? 20 миң сомдон мына. Кызылында тартпайм кызылын. Кайсынысы? О. Аркасынан тартып. Кошту. 20 миң сомдон берилбептир. Породасы кандай булар? Козу болсо чоң экен, а? Чоң, гисар. Гисарбы? 20 миң сомдон берилбептир чоң козулар. Бул эки кочкор сатылып тур ошондо 44 миң сомго сатылды мына куйруктуу чоң кочкорлор. Бул канча болду? 12-ге 100. 12 кем, 12 100 кем. Козулуу койлордун бааларын дагы билип өтөбүз. 20 000 сомдон кеми бар деп турат. Чоңураак козулуу койлор турат бул жерде. Бул козулуу койлор канчадан экен эми? 31 болду. Берилбедиби? Козулар менен жууна 31 000 сомго берилбептир. 15 500 сомдон туура келип калат экен ошондо. Бул жерде тизилип кычмагы кочкорлор турат. Канчадан булар? 11 миңден. 11 000ден. Сиз канчадан берип атасыз? Жакты. Кайсынысын баа кылдыңыз? Кашкан. Мынаныбы? Канча бердиңиз шуга? 10 000. 10 000. 10 000. Бербей турат. Бербей турат. 10 000 сомго берилбептир. 11 000 сомдон кеми бар деди бул кычма кочкорлорду. Солук козулар экен. 10 000 сомдон деп мына ээси айтты. Канчадан келди эми булар солуктар? 9,5дан бербедиңизби? 9500 сомдон берилбептир. 8,5га бербедим. Ушул теке 8,5га берилбедиби? 8500 сомго теке берилбептир. Ошон үчүн 10 кеми бар деп атам. 10 кеми бар деп атасыз. Сен Арыга ошондой айтаттың ба? эти жок үчүн айтасыз 10 деп. Эти жок үчүн айттым. Улактарчы, улактар? Улактар 3,5дан, 4,5дан. Арзан 3,5дан. Арзан 3,5дан. 3,5 миң сомдон 4000 сомго чейин экен. Экен. Эң арзаныбы? Эң арзаны 3000 сомдон сатылыптыр. Я оны саттым эле, кайтып келип тур ол. Мүйүздүү теке канча экен баасы? Баасы 8000 деп атабыз. 8000. Канча берди базар ушуга? Базар 7. 7. Айтканга аз маз эле калыптыр да өзү. 7000 сомго берилип атыптыр. Бу жанындагычы? Бу канчага кетти? 3,5. 3,5. Эчки 3500 сомго сатылды. Бул эчкинин баасына 6000 сом кеми бар деди. Текеби канчага берилбеди? Аны сурайлы. Сурай элек текени. Булар баа болуп жатат. Канча берип атасыз экөөнө? 5,5 миң. 5,5 миң. 5500 сом баа берип жатыптыр экөөнө. 2750. Эркек ургачы бул улактар? Серке. Экөө тең серке. Бул улактардын баалары? 7000ден деп атабыз, кеми. 7000ден. Серкелерби? 5,5 кылдык. 5,5дан бербедиңизби? 5500дөн берилип атыптыр. Жууга да? Жууга. Жууга 5500гө барыптыр да. Жууга 5500 сомго берилип атыптыр. Улактуу эчкилерди дагы билип кетели. Канчадан экен эми улактуу эчкилер? 10 000ден. Канчадан бербей атасыз? 8,5га бердим. 8,5дан бербей атасыз. 8500 сомдон улактуу эчкилерди бербей жатышыптыр мына. Баласы бар экен да. Кайсынысы эгиз? Мына мунун эгиз баласы. Ушунуку эгиз. 2,5дан боло береби жууга? Бул козулуу койлор канчадан экен эми? Козулуулары. Чолугу барбы? Козулуу койлор 14 000 сомдон берилбептир. Алтөөнүн баласы бар бул жерде. Алтөөсүнүн козусу бар экен. Мындай чоң козулар да бар экен, арада. Бул экөө 83 000 сом, бири 39 000 сом болуптур бул четтегиси. Эркек торпоктор үчөө тең. 50 000 сомго сатылбаптыр. Бул эки бука 120 000 сомго алыныптыр. Урматтуу көрүүчүлөр, мына шамал болуп жатат. Биз бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Комментарий калтырыңыздар. Саламатта калыңыздар. Бул бука 65 000 сомго алыныптыр ошондо. Базар кызуу жүрүп жатат. Ошондой болсо дагы, бүгүнкү Халмион мал базарындагы чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып биздин видеолорду бөлүшүп коюңуздар.